Саламатсыздар бы түз эфирде Лондон BBC кыргыз кызматы студияда Акчолпон Койчиева. Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырабыз. Британияда шайлоо өнөктүгү аяктап, бүгүн өлкө боюнча тургундар жалпы шайлоодо добуш берүүдө. Кыргызстанда келерки шайлоодо саясий күчтөр динчилдерди пайдаланып электоратты тартуу аракетин көрүшү мүмкүнбү? Индиянын түндүк чыгышында миңдеген демонстранттар коменданттык саат шартын көзгө илбей, атолдук мыйзамына каршылык билдирип чыгышты. Бүгүн британдыктар соңку 5 жылда 3-жү жолу өтүп жаткан жалпы шайлоодо добуш берип жатышат. Англия, Шотландия, Уэльс жана Түндүк Ирландия боюнча 46 миллион шайлоочу каттоодон өткөн. Добуш берүүнүн жыйынтыгы түнү менен такталып, өлкөнү ким жетектей турганы эртең расмий белгилүү болот. Британияда Иса пайгамбардын туулган күнү белгиленген Крисмас майрамы быйыл шайлоо менен коштолууда. Таң аткандан тартып, суукка карабай британдыктар шайлоо участоктарына барып, добушун берип жатат. Беш жумага созулган өнөктүктө өлкөнү кыдырып, талкуулап, шайлоочуларды ынандырууга аракеттенген саясий лидерлер да добуштарын берди. Премьер-министр Борис Джонсон Дилан деген итин ээрчитип алган экен. Лейбористтер партиясынын лидери Джереми Корбин Излингтондагы шайлоо участогунун сыртында колдоочулары менен учурашты. Добуш берүү түйүндөрү бүгүн түнгө чейин ачык болот. Добуш берүү аягына чыгары менен элдин көңүлү шайлоонун жыйынтыгын угууга бурулат. Расмий жыйынтык түнү бою аныкталып жарыяланат. Шайлоо кызматкерлери үчүн бул өтө жоопкерчиликтүү жумуш. Бул кызматкер 3 шайлоо участогунда добуштардын саналышына көз салат. This is a big logistics affair. Бул чоң жумуш. 200'дөн ашуун добуш берүү жайы бар. Аларда 500'гө жакын киши иштейт. Кечинде 230'га жакын кызматкер добуштарды санап чыгат. Бул шайлоо Британия үчүн адаттан тыш убакытта өтүп жатат. Декабрь айында акыркы жолу добуш берүү 1923 жылы болгон. Бул шайлоо Британ парламенти Brexit боюнча келишимге келе албай койгону үчүн орун алып жатат. Талапкерлер 650 орун үчүн күрөшөт. Кайсы бир партия көпчүлүк орундарды жеңе турган болсо, королева Елизавета ошол партиянын лидерин өкмөт түзүүнү суранат. Ал эми бир дагы партия көпчүлүк добушка ээ болбой калса, анда ал ортодо калкыган парламент болот. Мындайда партиялар ортосунда коалиция түзүү боюнча сүйлөшүүлөр башталат. Вестминстерде азырынча бардыгы тынч. Айтылуу Даунинг-стрит номер 10 дарегиндеги үйгө ким кирип келери жакын арада белгилүү болот. Бул шайлоо Британиянын алдыдагы жылдарга ала турган багытын аныктайт. Brexit маселесинен улам Британияда 5 жылга жетпеген убакытта 3-жү жолу мөөнөтүнөн мурда шайлоо өтүүдө. Бул жана башка орчундуу жаңылыктарды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуңуздар. Дарегибиз bbc.com кыйгач сызык кыргыз. Кыргызстанда соңку учурларда саясатчыларга караганда айрым динчилдер көбүрөөк ишенимге ээ болуп баратканын айрым эксперттер белгилешүүдө. Келерки шайлоодо саясий күчтөр, партиялар динчилдерди пайдаланып электоратты колго алууну аракетин көрүшү мүмкүнбү? Бул суроо менен дин саясат боюнча адис Канатбек Мурзахалиловко кайрылганбыз. Албетте, бүгүнкү күндө диндин саясатташуусу, айрыкча исламдын саясатташуусу Кыргызстанда белгилүү эле болуп калды. Бул тенденция Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан бери кандайдыр бир деңгээлде жүрүп жаткан. Айрыкча экинчи акыркы 2015 жылкы парламенттик шайлоодо, 2017 жылкы президенттик шайлоодо дагы кээ бир диний лидерлердин
ресурстарын пайдаланып, алардын дагы ошол шайлоо процесстерине катышкан кээбир диний аалымдар Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан дагы официалдуу бир мындай эскертүүлөрдү алгандыгын дагы билебиз. Бүгүнкү күндө ошол диндин, айрыкча исламдын саясатташуусу байкалууда, диндин ошол ресурсун, анын потенциалын ошол белгилүү эле саясатчылар, саясий партиялар көмүскө түрдө пайдаланган учурлары көрүнүп эле атат. Аны биз мынабы диний объектилердин ачылуусунда, кээ бир ошол жолугушууларда ошол диний лидерлерди, ошол аалымдарды пайдаланып жаткандыгынан белгилүү. Ал эми Кыргызстандагы исламдашуунун азыркы темпин эске алганда, динчилдер өздөрү саясий амбициясын алып чыгышы мүмкүнбү? Мындай мүмкүнчүлүк дагы эч кандай четке кагууга мүмкүн эмес. Себеби дегенде конституцияда, ошол дин жаатындагы мыйзамда, ошол шайлоо мыйзамдарында каралгандай эле ошол диний негиздеги бир саясий партиялардын түзүлүүсүнө мамлекет жол койбойт. Ошол дин адамдары ошол шайлоо процесстерине катыша албайт, бирок жеке жаран катары алардын мындай шайлоого катышуу укугу бар. Ошол электораттын ошол диний чөйрөдөгү белгилүү өзүнүн авторитети, кадыр баркы бар адамдар ошол шайлоо убагында ошол кызматын тапшырып туруп эле ошол саясий өнөктүктөргө, шайлоо өнөктүктөрүнө катышууга толук мүмкүнчүлүк бар. Ислам илим изилдөө борбору өткөргөн сурамжылоого катышкан жаштардын 30% шарият менен жашоону каалай турганын билдирген. Алардын бул каалоосу менен өлкөнүн секулярдык түзүлүшү айкалыша береби же карама каршылык жаралабы? Сурамжылоолор жүргүзүлгөн. Ошол жерде дагы бул маалымат ачыкталды. Ачыкталды бул деген нерсе, бул деген нерсе жаштар арасында, жалпы эле калктын арасында бул дүйнөбүй светтик коомго диндин мындай параллелдүү кетишинин негиз берет. Негиз берет дагы. Ушу эгерде мамиле же тенденция ушундай өнүгүп отурса, бул светтик менен диний мамилелердин ортосундагы кагылышуулардын дагы мындай кагылышууларына дагы мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Мындакей сиз айткандай, азыр кыргыз коому динчилдер, атеисттер, светтик секулярдык көз караштагы адамдар, радикалдар, агностиктер бөлүп көп түргө бөлүнүп калды. Бирок бул бөлүнүүнүн кандайдыр опурталдуу жактары барбы? Учурдагы кыргыз коомчулугунда бул нерсе кандайдыр бир опурталдуу, кандайдыр бир чыр чатакты алып келе турган бир жараян деп айтсак болот. Ушул убактан пайдаланып бийлик дагы, мамлекет дагы дин чөйрөсүндөгү өзүнүн саясатын мындай ыраттуу деңгээлде алып, диний уюмдар менен мындай заигрывать этпей, мындай ойнобой өзүнүн саясатын так даана анык өткөрүп, мындай арбитрдик милдетти алууга убакыт жетти. Канатбек Мурзахалилов суроолорго жооп берди. BBC Кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар. Жаңылыктарды улантабыз. Кино өндүрүшүндө аты чыккан продюсер Харви Вейнштейн аны сексуалдык асылууга байланыштуу айыптаган аялдарга 25 миллион доллар төлөп берүү жөнүндө сот менен келишти. Бул каражат 30 чакты актрисалар менен кызматчыларга бөлүнүп берет. Бирок алар аталган суммага макул болсо деген шарты бар. Вейнштейн мурну менен кутулбай эмек айда дагы зордуктоого байланыштуу сотко келет. Ал өзү айыптарды чекке кагууда. Жаңы Зеландиянын полициясы бүгүн Ак аралында каза болгондордун сөөгүн алып келүү иштерин баштады. Аралда вулкан атылып 8 киши каза тапкан. Алардын 6-сы кайда жатканы көрүнүп турат, дейт полиция. Мьянманын лидери Ан Сан Су Чи айым бүгүн дагы эл аралык акыйкат соту алдында рахинжа мусулмандарына каршы геноцид жасалды деген айып боюнча жооп берүүдө. Кечээ ал Мьянманын армиясы согушчан топтордун чабуулдарына гана жооп кылып, жөн жай тургундарды бутага алган эмес деди. Бириккен улуттар уюму Бирманын армиясы рахинжаларды тукум куруткылуу ниети менен иш алып барган деп билдирген. Чилинин расмий өкүлдөрү деңизде табылган калдыктар биринчи күнү жоголуп кеткен учактын сыныгы болушу мүмкүн деп билдиришти. 38 адам бараткан учактын калдыгы ал акыркы жолу байланышка чыккан жерден 30 чакырым аралыкта табылган.
Вашингтондо АКШ эл өкүлдөр палатасынын мыйзамдык комитети президент Трампка каршы импичмент статьяларын талкуулашууда. Комитет бүгүн бул айыптар боюнча добуш берери күтүлөт. Трамп мыйзамсыз иш кылганын четке кагууда. Индиянын түндүк чыгышындагы Ассам штатында мусулман эместерге атуулук берүү жөнүндө мыйзамга каршы чыккандар полиция менен кагылышты. Жаңы жобого ылайык баш паник сурап келген мигранттар мусулман болбосо, аларга атуулук берүү маселеси тездетилери каралган. Оппозициячыл партиялар бийликтеги индус улутчулдары өлкөнүн 200 миллион мусулмандарын алсыратууну көздөп жатат деп билдирген. Бир мыйзамдын айынан Индия экиге чектелүүдө. Аталган мыйзам долбооруна ылайык, коңшу өлкөлөрдөн келген мыйзамсыз мигранттарга мунапыс берүү сунушталууда. Бирок бир шарт менен. Алар мусулман болбошу керек. Бул талаштуу мыйзамды Хинду улуттук партиясы иштеп чыккан. Өкмөт бул басмырлаган мыйзам эмес деп Пакистан, Афганистан жана Бангладеш сыяктуу ислам өлкөлөрүндөгү куугунтуктоодон качкан азчылыктарга жардам берүүнү көздөгөнүн айтууда. Көпчүлүк аталган мыйзамды мусулман коомун оочолонткон курал катары колдонууда деп шектенет. Бул хинду улуту үчүн негиз болуп берет. Жалпылап айтканда, соңку 5 жылда мусулмандарга каршы катуу сөздөр айтылып келди. Дүйнөнүн ар тарабында бул коомчулукка каршы абдан көп зомбулуктар болуп жатат. Эми алардын абалы ого өтөр аярлуу болуп калат. Өкмөт өз кадамын коргоого аракет кылганда парламентте катуу талаш тартыш болду. Аталган мыйзам эч кимдин укуктарын чектебейт. Ал адамдарга укук берет. Качкын менен мыйзамды бузган адамдын айырмасы бар. Бирок нааразылыктар мусулмандарды бөлүүдөн гана чыккан жери жок. Демонстрациялар өлкөнүн түндүк чыгышында да өтүп, анда адамдар динине карабастан мигранттардын бул жерге жайгашуусуна каршылыгын билдирген. Сунушталган мыйзам долбоору боюнча светтик, демократиялуу Индияда тынчсыздануу пайда болду. Анткени аталган мыйзамда дин, жарандык жана идентивлик тууралуу комплекстүү маселе камтылган. Эми спорт жаңылыктарын көрөлү. Чемпиондор Лигасында кечээ Хорватиянын Динамо Загреб командасы Манчестер Ситиден 4-1 эсебинде утулуп калды. Бельгиялык клуб Брюгес өз саласында 3-1 эсеби менен Реал Мадридден утулду. Англиялык Тоттенхамдагы 3-1 эсебинде Бавариядан утулду. Ал эми италиялык Ювентус 2-1 менен Леверкузенди утуп алды. Европа Лигасында бүгүн Арсенал Францияга бет алып, Стандарт Лиг менен беттешет. Голландиялык AZ Алкмар Британияга келип, Манчестер Юнайтед менен ойнойт. Юнайтедтин чабуулчусу Джесси Лингард 6-чы күнү Премьер Лига ойнунда травма алып, бүгүнкү оюнга катышпай калышы ыктымал. Премьер Лигадан төмөн турган Чемпионат Лигасы финансылык кризисте экени айтылууда. BBC Лиганын каржылык иштерин иликтеп, алар Премьер Лигага жетебиз деп алпурушууда чоң жоготууларга учурап жатканы аныкталган. Лига киреше таап жатканы менен майаналарга кирешеден 11% көбүрөөк каражат жумшаган. Жаңылыктардын соңунда ылдамдыкты сүйгөндөр үчүн бир сюжет. Bloodhound деп аталган бул унааны британдыктар куруп, ал эч кимди алдына салбайт деп үмүттөнүүдө. Ал канчалык ылдамдыкка жете аларын айдоочулар Африканын Калахари чөлүндө сынап көрүштү. Учурда саатына 1200 километрге жетти. Унаа негизи саатына 1600 километр ылдамдык менен жүрө алат дейт аны кургандар. Ушундай ылдам жүргөн унаа керекпи өзү? Интернет сайтыбызды эске салайын. Биздин дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, бүгүнкү радио программаны уга аласыздар. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'тан дагы табууга мүмкүн. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деген ат менен издеңиздер. Программабызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Анан Алпарган Акчулпон Койчиева эфирде кайра жолукканча саламатта болуңуздар.